Арман, кадр первый, дубль пятый. Кергенде жолугабыз, арак шараптан алабыз, кыйналбайбыз, андай айла жок. Ай-ай-ай-ай, эч кергенде жолугабыз, арак шараптан алабыз, кыйналбайбыз, андай айла жок. Балдар, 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 бизди бул. Мына тос бол баха. Россияда жумуш көптөр, ойлонбодон элди өкмөт, кетиптин кыргыз балдарын. Россияда жумуш көптөр, ойлонбодон элди өкмөт, кетиптин кыргыз балдарын. Акча, акча, акча бизде жок. Чоңдордо болсо деле уят жок. Курсактарын салаңдатты, алаканын жайып алды, эми кимдин канын сорам деп. Ай-ай-ай-ай, курсактарын салаңдатты, алаканын жайып алды, эми кимдин канын сорам деп. Мырдай, мырдай, мырдай ырым жок. Бир чыгарарга деле шартым жок. Окшоштуруп уруп көрдүм, тара салып көрдүм, кана достор жүрүм жыргайлы. Ай-ай-ай-ай, окшоштуруп